Америка, Европа, Азия өлкөлөрүнө чейин курут саткан өзгөндүк ишкер Асель Жусупали кызы. Асель Өзгөндө төрөлүп өскөн. Ош мамлекеттик университетинин филология факультетин кызыл диплом менен аяктап, 6 жыл мугалим болуп иштеген. Декреттик өргүүдө ишкерликке кадам таштап, бала кезинен жакшы көргөн курутту бизнеске айланта алган. Бул багытта Асель Ош шаарындагы «Нукура Ош» дүкөнүн ачып, алгач куруттун беш түрүн сата баштаган. Кийин курут ассортиментин 30дан ашык түргө жеткирген. Накта, таза куруттар үчүн ишкер айым сүзмөнү атайын айылдан алдырат. Ал эми курутту даярдап чыгаруу үчүн бир жума убакыт кетет. Куруттун даанасы түрүнө жараша 2 сомдон башталып, 30 сомго чейин сатылат. Ишкер айымдын айтымында, дүкөн ачылып, элге көбүрөөк таанылып баштагандан бери бир тоннадан ашык курут сатылган. Аселдин куруттарына Америка, Корея, Финляндия, Германия, Казакстан жана Орусия өлкөлөрүнөн бери буйрутма түшүп турат. Каарманыбыз алдыда ишкерлигин дагы кеңейтип, чакан курут заводун курууну пландоодо. Куруттардын кандай түрлөрү бар? Асель буйрутмаларды кандай жолдор менен алат? Суроолордун жообун камтыган маекти Лимон медиа порталынан окуй аласыздар.